2017 жылдын 17 май күнү Көгар дарыясынын жээгиндеги номер 10-чу жээ коргоочу тосмонун 250 метрдей жерин Көгар дарыясындагы суунун деңгээли көтөрүлгөндө жеп кеткен. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бул жерди оңдоп түзөө иштери жүргүзүлбөй келүүдө. Дамбанын убагында бекенделбеши суу ташкынды ыктымалын жаратты. Эми жазындагы жаан чачында дарыянын деңгээли көтөрүлсө, сел жүрүү коркунучу жогорулайт. Коркунучтуу жер болуп турат, э? Мына высоко волттар деле кыйраса. Эгер сел жүрсө 600 жакын турак үйдү суу каптайт. Жаз жакындаган сайын жашоочулар кооптонуу менен күн кечирип жатканын айтышат. Былтыр суу жегенден бери эч ким келип бир адам келип сураган жок. Эмне болуп атасыңар, суу жеп атабы, эмне болуп, эч кандай андайды сурап эч ким кабар алган жок. Эми мындан ары тез аранын ичинде бул жерди тоспосо дагы деле ошол кайталанышы мүмкүн. Мына жерде жашаган элдерди баарыбыздын коопсуздугуна ким жооп берет билбейм. Дамба бекемделбесе Жипром аймагы гана эмес, Көк Ар жана Спутник кичи райондорунда да сел жүрөт. Турак жайлардан сырткары эгин талааларына да коркунуч жаратарын билдирген Жалал Абад мэриясы тиешелүү кызматтарга кайрылуу жолдошкон. Атайын мэриянын атынан кат жолдоп 1 январда жөнөткөнбүз. Алар 6 февралда кайра бизге жооп берип атат. Эси ошол үнөмдөлгөн акча каражаты ашып калса, ошонун негизинде кылып беребиз деди. Анан биз эсли андай үнөмдөлгөн акча жетпей калса кандай болот деген сурообузга, анда биз кайра башынан өзгөчө кырдаалдар министрлигине башынан кайрылып, бул суроонун көйгөйлүү маселесин чечип беребиз деп божеки сөз беришкен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин сел жана суу ташкындарынан коргоо бөлүмүнүн адистери оңдоп түзөө иштеринин жүргүзүлбөгөндүгүн ошол кездеги кырдаалга байланыштырат. Ал учурда Көк Ар дарыясындагы тосмого караганда Сузактагы дамбаны бекемдөө зарыл болгон. Эми ошондогу үнөмдөлгөн акчанын эсебинен 10-чу дамба апрелде оңдоодон өтмөк болуп турат. Жерде салынган элдердин коркунуч пайда болгон. Бирок ал коркунуч непосредственно эле Сузак айыл өкмөтүнүн аркыбетке караганда мындай эле коркунучсуз эле. Себеби муну жээктин деңгээли, сайдын деңгээлинен бир топ эсе бийиктикте тургандыктан буларга кандай коркунуч жок болчу. Белгилей кетсек, Көк Ар дарыясынын жээгин коргоочу номер 10-чу дамба 1987 жылы кыркылган таштардан курулган. Анын узундугу 6700 метр болуп, баланстык наркы 71 миллион сомго барабар. Аталган жээк тосмо өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад областык сел жана суу ташкындарынан коргоо бөлүмүнүн балансында турат. Кабылбек Көчкөнбай уулу Шайыр Зайырбек уулу, Жалал Абад шаары.